Кургак учук оорусун жугузуп алган соң туура дары-дармекти өз учурунда туура кабыл алып дарыланса бир нече айдын ичинде айыгып кетсе болот. Азыркы медицинанын жардамы менен бул оору менен күрөшүү бир кыйла жеңилдеп калды. Мисалга аймактарда буга чейин кургак учуктун туруктуу формасын лабораториялар анализден жыйынтыгын борбору калага жибергенден кийин гана билсе, азыр жаңы аспаптардын жардамы менен анализ 2 саатта эле чыгат. Бүгүнкү күндө бизде кургак учук менен абал туруктуу деп айтсак болот, бирок азыр ушул кургак учук менен ооруган адамдардын арасында баягы туруктуу формасы көбөйүп атат. Бул ошол бизди коопсуздукка мындай кооптондуруп жатат. Ошон үчүн бул ооруга биз баягы көңүл бурганга мындай көңүл буруп жатабыз да. Анткени бул туруктуу формалары мындай көп дарыларга мындай эме мындай дарылар менен айыктырылбай калышы мүмкүн да. Ошондуктан бизде саламат сактоо министрлиги ушуга көп көңүл бурулат. Анан ушул долбоор, кургак учукту айыктыруу долбоору бизге ушул багытта көп жардамдарды көрсөтүп атат. Эми бүгүнкү күндө жана айтышып кетти, бизде Кыргызстанда кургак учук боюнча абал кичине оорураак. Себеби биздин кээ бир көрсөткүчтөрүбүз кичине жогору болуп атат. Бирок негизинен алганда биздин Кыргызстанда акыркы 10-15 жылдын ичинде стабилдик түрдө ушу кургак учук оорусунун бардык көрсөткүчтөрү жакшырып, кургак учукка чалыккандардын саны, кургак учуктан каза болгондордун саны жылдан жылга азайып атат. Бул стабилдик түрдө. 2019 жылдан бери Кыргызстанда USAID'тин кургак учукту айыктыруу деп аталган 5 жылдык долбоору иштеп келет. Анын алкагына кургак учукту аныктоо, дарылоо, алдын алуудагы жетишкендиктер, инновациялар жана туруктуу өнүгүү стратегиясы кирет. Долбоор өлкөдөгү кургак учукка каршы күрөшүү боюнча өкмөттүн аракеттерин колдоого багытталган. 5 жыл аралыгында мен эмнени айтып кетет. 2019 жылдан баштап 23 жылга чейин бизди кургак учук долбоору каржылап келди. 5 жылдын аралыгында Нарын областы эң алыскы райондор болгонуна байланыштуу бизде 5 СОУПу бар. Ошо СОУПу Ак Дала, Ат Башы, Жумгарк, Кочкор. Бүт бардык центрларга компьютер менен жардам беришти, сканер менен жардам беришти, штрих-код менен жардам беришти. Жеке эле муну берип эле жөн калбастан ушу кургак учукту айыктыруу долбоорунун специалисттери алып медсестраларды бүт окутушту. Аларга эмнелерди окутушту? Анализдерди кандай алыш керек? Анализдерди кандай жибериш керек? Базаларды окутушуп, алардан институт база аркылуу отправка кандай кылат ошо анализди? Буга чейин анализдерди 2019 чейин көп маселелер болуп келген. Ошо менен 19 жылы транспортный компания менен договор түшүп, анализдерди ташуу боюнча дагы глобальный фонд чоң жардам берди. Азыр ушул долбоордун негизинде санариптештирүүнү өтө жолго койду десек болот. Себеби биздин баягы Баткен алыскы чек ара аймак болгондугунан дарыгерлер өзүнүн эле кабинетинде отуруп, ошо онлайн консилиумга чыгып, убагында ошол оорулууну консилиумга коюп, убагында дарыны назначение кылып, убагында дарылоону аяктаганга өтө ыңгайлуу болду. Ошол эле мезгилде санариптештирүүгө баягы анализдер дагы тапшырыш керек да. Ошо оорулууну консилиумга коюуга кандай анализдер алыш керек? Ошолордун бүт бардыгы ошол санариптештирүүгө кирди десек болот облус боюнча. Баягы эле рентген, көкүрөк көңдөн рентген жасоо, клиникалык лабораториялар, бактериологиялык лабораториялар бүт бардыгы санариптештирүүгө кирди. Белгилей кетсек, оорунун эң жогорку деңгээли мурдагыдай эле Чүй облусунда сакталууда. Ар бир 200 миң калкка 177 оорулуу адам туура келет. Эң төмөнкү деңгээл Ысык Көл облусунда катталган. Ооруга ар бир 200 миң калктын 84% чалдыккан. Республика боюнча кургак учуктан 2023 жылы 180 адам каза тапкан. Айчолпон Мукашева, Үсөн Камчыбеков, 7-канал.